Съездбек кызы Рыскүл аргасыздан кайрылууну туура көрдү. Анткени 2022-жылы 27-мартында машинанын газы жарылып, денесинин 55 пайызы күйүп калган. Жаракат алган дененин күндөн күнгө оорлошуп, оорутуп, уктатпай өтө кыйналууда эки баланын энеси. Энелер, кыз келиндер кыйналбасын, кырсыктар эч убакта тоорубасын, ден соолукта өмүрлүү болуп жашап, Рыскүлдү колдойлу, ыйлабасын. Жашадык заманда өзүм деген. Бул сыноолор өтөт кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурай турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды. Орозо айында сооп таап, элибиздин тымагын көргөзүп, колдоп алалы. Колдогондор үчүн төмөндөгү даректерге жөнөтсөңүздөр болот. Орозоңуздар кабыл болсун. Ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз, баарына чыдап.